Ошондой эле менин атыма мынакей Ысык Ата курортундагы ишкерлер, кызматкерлер мага кайрылып жатат. Мынакей 6 айдан бери дейт, толук айлык маянасын ала элекпиз дейт. Бүгүнкү күндө Ысык Ата курортунда 130тан ашык адам иштейт экен да. Бирок азыр ошо структурасы өзгөрүп жатканына байланыштуу ошо 6 айдан бери эч кандай айлык маянасын ала албай атабыз деп кайрылып атышат. Алмазбек Акунжанович, мен билип атам, азыр сиздер болсо буну өткөрүп атасыздар да, бирок эми 6 ай деген бул өтө чоң эле мөөнөт го дейм да. Как можно вот полгода жить без зарплаты? Ушуну бир өзүңүздөргө эметип алып, ана мага кат түрүндө да кетирсеңиздер дейм, чоң сураныч. Кийинки көтөрө турган маселе ошол эле Ысык Ата районундагы мед кызматкерлери кайрылышты. Өзүбүз жакшы билебиз, мынакей COVID-19 иштеген мед кызматкерлерге компенсация төлөнгөн. Бирок кандайдыр бир түшүнүксүз жагдайлар менен ошо Ысык Атанын мед кызматкерлерине ошол компенсация дагыдан эле тийиле экен. Алмазбек Акунжанович, чоң сураныч, буну да ошо өз көзөмөлүңүздөргө алсаңыздар деген.